Сиздер көптөн бери күткөн кам сүт порошогу Бишкекке келди. Бирок саны чектелүүлүү. 300 адамга карата жөнөттүм. Алды менен ушул видеону толук көрсөңүздөр, порошоктун баасы туурасында кантип аласыздар, кантип даярдап ичесиздер, баардык ушул жерге көргөзүлгөн. Эң биринчи айтып кетерим 300 адам туурасында. Баарыңыздар деле Телеграм бар, анан Телеграмда кам сүт порошогу деген группа бар. Ошол группага кирип катталгансыздар. Ошол группаны ачып туруп карасаңыздар, 27 ноябрь 2025 жылы 300 адамга толгон экен. Ошол жерде Тынар деген жигит 300-чү болуп ошол катталыптыр. Ошого чейинки каттоодо болсоңуз, түп-түз барып дүкөнгө кирип алсаңыздар болот. Азыр мен тартибин айтып берем. Андан кийин дагы запасы менен 60-70 адам катталгандан кийин анан мен билдирүү жазгам. Туугандар, ушуга чейинкилер очередсиз бар дароо алышат. Анан мындан биягына деле каттала бергиле. Анан сиздер кийинки кезекте болосуздар деп мен ушу билдирүү жазган экенмин. Бул 4 декабрь 2025 жыл экен. Эгерде 300 адамдын ичинен алгандан баш тартып же кандайдыр себептер менен албай турган болуп кала турган болчу болсо, сиздерге ушул 60 адам анан дагы андан аркылары уланып кете берет, туугандар. Анан кантип аласыздар? Эгерде ошол 300гө чейинки списокто боло турган болчу болсоңуз, мына экранда чыгып атат, карасаңыздар. Ушул М-банкка акчасын которосуздар. Анан акча которгондугу туурасында телефонуңузданбы же өзүнчө чыгарып аласызбы, квитанцияны көтөрүп дүкөнгө барасыздар. Азыр дүкөн бул Киев көчөсү 203 үй дейбизби? Ошол жерде Мүрөк сок деген дүкөн бар. Мурдатан менин китебим сатылып аткан дүкөн. Ошол дүкөнгө кирип квитанцияны көрсөтсөңүздөр берет. Бирок туугандар, бирден ашык эмес. Анткени баардыгыңыздарга биринчи жеткиргенге аракет жасайын. 30 күнгө чейин иче берсеңиздер, андан кийин ага чейин дагы сөзсүз түрдө Кудай буйруса жөнөтүлөт. Ар 15 күн сайын жөнөтүп турабыз, барып турат. Анан эгерде чөнтөгүңүздөргө туура келе албай кала турган болчу болсоңуздар, ошол 300 адам кандайдыр бир себептерден баштата турган болчу болсо, ошондон кийин анан дүкөндө ачык эле коюлуп сатыла баштайт. Анан ошол жерден барып ала берсеңиздер боло берет, туугандар. Кам сүт порошогунун баасы туурасында. Баасын ушул эле видеонун биринчи комментариясынан көрсөңүздөр болот. Анан порошокко баа коюлууда эмнелер эске алынды? Биринчиден, бул порошок башка өлкөнүн порошокторунан кем калбаган витаминдерге, минералдарга, ферменттерге, тийиштүү нерселердин баардыгына бай порошок болуп эсептелинет. Бул порошокто 3-4 компонент кошулуп атат. Башка өлкөлөрдүн порошокторунан, башка өлкөлөрдүн витаминдеринен кем калышпай турган порошок деп, мындай орусча айтканда смело айта алам да. Анан туугандар, бул жерде Америкада баардык нерсе кымбат. Буудай сиздерге караганда 10-15 эсе кымбат десем жаңылышпасам керек. Ошол эле мезгилде суу кымбат. Ким өстүрүп аткан болсо билет суу канча кетерин. Электроэнергия кымбат. Аренда помещения кымбат. Налог кымбат. Жумушчу күчү кымбат. Кимдин туугандары же тааныш табарлары Америкада иштесе, сураштырып деле угуп атсаңыздар керек. Бул жерде саатына $15 ылдый кем эч ким иштебейт. $15-20 ар бир саатына иштейт. Ал эми биздин мынау иштетип баштаган ишканабызга кеминде 3 адам. Болбосо эгерде машинканы көбөйтүп, дагы объемду көбөйтө турган болсок, 5-6 адамга чейин иштейт. Ошол эле мезгилде
бул жерден налог төлөнөт. Бизде дароо төлөбөсө дагы жылдын жыйынтыгы менен канча продукция чыгардын баардыгы тең эсеп чоту бар. Ошонун баардыгын тең төлөйбүз. Дагы көптөгөн чыгымдар бар. Мен ушул лабораториялардын ар бирин витаминдерин текшертишке, минералдарын текшертишке, башка нерселердин баарын, жанагы вредный, зыян нерселерди барбы жокпу аларды текшертишке, пищевая ценность деп коет, аны текшертишке, баардыгына ар бирине аябай чоң суммалар менен өткөрүлдү. Туугандар, ушулардын баардыгын эсепке алуу менен ушундай жыйынтыкка келдик. Бирок ошондо деле мен минимальный кылып койдум десем жаңылышпайм, туугандар. Мен сиздерге отчет бербейм, просто сиздерге мындай түшүндүрмө берип кетейин деп кыскача айтып кеттим. Кам сүт ичүүнүн тартиби, шарты туурасында түшүндүрмө берем. Кам сүттү эртең менен ач карын ичесиздер. Бир чоң кашык 15 грамм болот. Үйүмө чоң кашык стаканга салып туруп, видеодо көргөзүп койдум. Үстүнө таза суу куюп, эртең менен ач карын ичесиздер. Эртең менен десе 4-тө же 5-те туруп ичет экенбиз деп ойлобоңуздар. Кайсыл убакта турсаңыздар дагы, 4-7-де турасызбы, 9-да турасызбы, каалаган убакта туруп, тамактанбай, ал тургай сууну деле ичпей туруп ичсеңиз болот. Ошону жакшы ээртип туруп ичип аласыз дагы. Анан 1 саат, жок дегенде 1 саат, болбосо 1,5 саатка чейин тамактанбайсыз. Бардык эффектинин баары ошондон алып атышат. Азыркы күндө Американын территориясында көп адамдар колдонуп, 3 айдан бери колдонуп атат. Анан жакшы эффектиге жетип атышат, туугандар. Андан тамактана бересиздер. Анан диета кармаймбы, анан кандай кылам, мындай, андай дегендер боло берет. Бирок эгерде мурдатан диета кармай турган болуп, врачтар тарабынан берилген көргөзмө болсо, диетаны кармай бересиздер. Анан дары туурасында айтышат. Мурда дары иче элем, мисалы давленияга дары ичет элем, эртең менен сахарга дары ичет элем, иче берейинби, ичпейинби деген суроолор туулат да. Мурдатан дары ичип келаткан болсоңуз, врач тарабынан берилген дары болсо иче бересиздер, туугандар. Ал өзү эле организм өзү эле айтат. Давленияңыз, мисалы мурдатан давленияңыз болсо, порошокты 2 ай ичтиңиз же 1 ай ичтиңиз, анан давленияңыз нормасына келип калса деле дары иче бербейсиз да. Текшерип көрөсүз, норма, бүгүн норма, эртең норма, бир жума норма боло турган болсо, анан өзүңүз эле азайтасыз же токтотосуз. Ошол сыяктуу эле сахарга дагы, башка оор сыркоолорго дагы ошондой. Ошон үчүн врачтар тарабынан берилген дары-дармектериңиздерди колдоно бересиздер. Туугандар, сиздер муну дары катарында ойлобоңуздар. Бул дары эмес. Бул витамин. Бул минералдар. Бул ферменттер. Мында аябай көп нерселер бар. Хлорофилл бар. Бардыгы бар, канды тазалайт. Муну, туугандар, сиздер дары катарында эсептебеңиздер. Бул дары эмес. Дагы бир жолу кайталап айтып кетейин. Бул тамак. Кадимки тамак. Анан көп адамдар ичкенден кийин ар кайсыны айта беришет да. Мисалы жанагы ал тургай тиги кам сүттү же көк ширени свежий жасап ичип атканда дагы айтып атышпайбы? Башым ооруду кечке чейин, анан давлениям көтөрүлүп кетип, кайра түшүп калды, минтти, антти деп ар ким ар кандай нерселер жаза берет. Көрүп атсаңыздар керек, суроо жооптон деле, мендеги кубаныч группаларынан делечи. Бирок андай кылбайт. Бул жөн эле тамак, туугандар. Жөн эле кадимки эле тамак. Минералы, витамини көп эле тамак. Муну өзүңөр секшип, мындай экен, андай экен деп кооптонбой иче бересиздер. Туугандар, анан кайсыларга болбойт? Эгерде орган алмаштырган болчу болсоңуз ичпеңиз. Мисалы боор, бөйрөктөрдү алмаштырган болсоңуз, бул иммунитетти көтөрөт. Ал эми ал жерде иммунитетти түшүрө турган дары берип турат постоянно. Дары менен наоборот иммунитетти түшүрүп турат. Ал убакта ичпеңиздер. Эгерде ашказаныңызда же 12 иличегиңизде жара болуп, ошол мезгилде ырбап аткан болсо, обострение болуп аткан болсо ичпеңиз. Анан мурдатан келаткан жараңыз болуп катып калган уже андай мезгилдерде иче берсеңиздер боло берет. Бул баягы свежий
кезиндекидей өтө обострение бербейт. Анан эгерде аллергияңыз болсо ушуга карата ичпейсиздер. Бирок аллергия азырынча вообще эле каттал элек десем жаңылышпайм. Мен мына канча жылдан бери канча адамдарга жардам берип келатам. Аллергия чыга элек эч кимден делечи туугандар. Ошол эле мезгилде эгерде жүрөгүңүзгө жанагындай стент коюлган боло турган болчу болсо, бул жакын ортодо коюлган болчу болсо, ал калыбына келип бир өзүнө келмейинче ичпешиңиздер керек. Анткени бул кичинеден болсо дагы кан тамырларды кеңейтет. Анан стентке ар кандай доо кетип калышы мүмкүн. Анан дагы бирөө ушу жаш балдарга, 3 жаштага чейинки балдарга болбойт туугандар. 3 жашка чейин бала эмчек эмсин, порошокто эмне кылат деп эле коеюн. 3 жашка чейин бербей туруңуздар. 3 жаштан кийинки балдарга кадимкидей бере бересиздер. Бул айтып атпаймынбы тамак. Анан дагы айтышы мүмкүн, ушундай суроо болот, канчага чейин ичебиз депчи. Бул порошокту колуңуздардан келсе көп мөөнөткө ичесиздер туугандар. Анан бир ай иштейм, токтотоюнбу, дем алайынбы, анан экинчи айга ушундай зыян болбойбу деп ушундай суроолор боло берет да. Жок, зыян болбойт туугандар. Сиздер жанагы американский же там японский баттарга окшоштуруп жүрбөңүздөр да. Алар химиялык состав. Аны бир ай ичкенден кийин сөзсүз бир канча убакытка чейин дем алып, анан кайрадан улантып, ошентип токтотуп ичиш керек. Алхимический состав. Бул жөн эле тамак. Ошон үчүн жылда ичсеңер дагы эч нерсе болбойт. Ушул эле кам сүт, ошол эле көк ширенин свежийиндай эле нерсе булчу. Ошон үчүн коркпостон канча убакыт ичебиз десеңиздер, иче берсеңиздер боло берет. Дагы айтып кете турган негизги нерсе, ушул Америкадан азыркы мезгилде мына 3 айдан бери ичип атат деп атпаймынбы? 3 айдан бери ичип аткандардын бардыгына мен сунуштаган тартип менен ичип атышат, анан жакшы эффектиге жетип атат. Кыймыл туугандар, кыймыл. Сөзсүз түрдө басасыздар. Эгерде баспай жөн эле ичип алып эле жата берсем эле баардыгы тең оңолуп кетет экен десеңиздер, жаңылышасыздар. Ошон үчүн эртең менен туруп, кааласаңыз кечинде, кааласаңыз эртең менен жана кечинде кылып 2 бөлүп болсо дагы басышыңыздар керек. Мен группа топтоп, жана ич каткандар боюнча группа топтоп, мына 3-чү группа кылдым. 3-чү группа аз эле болуп калды. 2-3 эле киши катышып атат азыркы мезгилде. Анан мурдакы группалардагы 3000 шактан башташты, 3000 шак. Анан көбөйтүп отуруп 10.000, 15.000 шакка чейин баскандар болду. Кандай эффект алды? Ошол эле суроо жоопко, ошол эле мендеги кубанычка койдум. Туугандар аябай сонун эффект алды. Эгер баспаган боло турган болчу болсо, андай эффектиге жетмек эмес. Ошон үчүн кандай ооруңуздар болсо дагы басасыздар туугандар. Анан кээ бирөөлөр айтат, мен артросум бар, мен баса албайм, мындай эле, андай эле. Жок, ошол именно артроско басасыздар. Кичинеден болсо дагы 500 шак болсо дагы басып келсеңиз, эртең андан көбүрөөк басасыз, анан бир жума баскандан кийин өзүңүздүн баскыңыз келип калат. Ошон үчүн туугандар, басуу менен денеге толук таркатып, ушул витаминдерди, минералдарды, керектүү заттардын баардыгын тең өтө чоң результаттарга жетесиздер туугандар. Анан жөн эле ичип алып жата берсеңиздер, эми такыр эле эч нерсе болбойт деп айта албайм, бирок өтө кечирээк результаттарга жетишиңиздер мүмкүн. Ошон үчүн ээринбей туугандар, муну баштагандан кийин эми муну алып үйгө коюп, анан 1 күн ичип, анан 2 күн ичип, анан 4 күнү конокко кетип калып ичпей коюп кыла турган болчу болсоңуздар дагы эч кандай эффекти болбойт. Ошон үчүн күндө ичиңиздер дагы, күндө басыңыздар. Анан кийин мендеги кубанычка анан сонун результатты жазыңыздар деп коеюн туугандар. Менин негизги ичкен боюнча айтаарым ушул. Анан кимде кандай суроо боло турган болчу болсо, суроо жооп деген группа бар, билесиздер, Телеграмда. Ошол суроо жоопко бересиздер. Болбосо менин иличкамды баардыгыңыздар эле билесиздер, иличкага жазыңыздар. Телеграмдагы менин иличкама жазыңыздар. Кандайдыр бир сурооңуздар боло турган болсо, ушул кам сүт порошогуна байланыштуу. Мен сөзсүз түрдө сиздерге
ар бириңиздерге жооп берип турганга аракет жасайм. Кам сүттү, көк ширени ким ичип, ким результат алган болсо, сурап көрсөңүздөр, ошол канча айдалды экен. Бир айда оңой менен жакшы результатка жетишпейт. Эгерде бир айга расчет алып, бир ай ичсеңиз, баардыгы тең сонун болуп калат экен десеңиз, анда жаңылышасыз. Жок дегенде 3 ай, 4 айга расчетуңуз боло турган болчу болсо, ошондо гана алыңыздар. Анан эртең ар кандай сөздөр болушу мүмкүн да. Мен баардыгын ачык айтып келатам, туугандар. Мен ушул 5 жылдан бери сиздерге жардам берип, колуман келгенин көргөзүп келатам. Жүздөгөн, миңдеген результаттар болуп атат, көрүп атасыздар. Мендеги кубаныч деген группага кирсеңиздер, ошол жерде 100 десем аз болуп калат, 500 десем даже аз болуп калса керек. Аябай көп результаттар бар. Баардык ар кандай ооруларга колуман келишинче ошентип жардам берип келатам. Анан кийин мен жөн эле жерден ар кандай сөзгө калгым келбейт, туугандар. Ошон үчүн чөнтөгүңөргө карап, мүмкүнчүлүгүңөргө карап туруп алыңыздар. Сүт порошогун кантип сууга жибитип ичесиздер, канча өлчөмдө саласыздар, ушул туурасында дагы бир кайталап айтып берейин. Үймө, чоң үймө, мына 15 грамм болот да. Мынандай стакан. Кааласаңар 250 миллилитрлик, кааласаңар 300, могу 300 миллилитр. Мынандай саласыңар дагы, мынандай таза бутылочный мынандай суудан алып туруп, анан кийин муну куябыз. Куйганда мындай толтура куюп койсоңор, кийин аралаштырганда кичине кыйналып калат экенсиңер. Ошон үчүн мындай кылып жарымынан сууну куюп, анан жыгач кашык же мондай желим кашык болсо аябай жакшы болот да. Бул металл кашыктар азыр сууга салганда эрип аткан мезгилде бул кичине кычкылданып, бир аз болсо да жанагындай сапатын жоготуп коет. Ошон үчүн муну колдонбогула, сууга салып аткан мезгилде. Кургак кезинде колдонсоңор болот. Анан мынандай мен ушун менен колдонуп атам. Уже айлап жылдап тура бере турган нерсе, мынакей. Анан мына оңойраак болот да, жарымынан куйганыңар суунучу, жарымынан куйсаңар мындай төгүлүп кетпейт, тез аралаштырып, мындай кылып туруп, көрүп атасыздарбы? Мындай кылып, муну ушу 2-3 минуттан ашырбагыла, көпкө чейин аралаштырып же аралашкандан кийин коюп кое турган болчу болсоңор, сөзсүз сапаты кетип калат. Жыты, кадимкидей жыты бар мунун, даамы билинбейт. Эми муну аралашып бүттү. Жакшы аралаштырып, мындай кылып, аралашып бүткөндөн кийин кайра үстүнө кааласаңар шоюнчу ичип койсоңор деле боло берет. Коюраак ичели десеңер, болбосо суу кошуп туруп, 200 миллилитрлик кылып, мындай аралашып эме кыласыңар дагы. Анан кайра капталдарына чейин, жабышып калгандар болуп калбасын. Капталдарына чейин мындай кылып туруп, мына эрип бүттү. Баардыгы тең даяр. Эми ушуну ичип жиберебиз.